Assalamu alaikum, urmatlı bizden kanalın görücüleri, urmatlı dostlar. Bugün 19 mart 2020 yıl sizlerge Kia Morning, başkaça aytқанда Rossiyada Kia Picanto avtounaaсын mala litrashkаны sizlerge обзор кылып таныштырууну тура көрдүк. Эми алдыңкы 15 мүнөттө биз менен чогуу болуп туруңуздар. Кимде ким биздин каналда биринчи жолу көрүп жаткан болсо, анда подписаться деген кнопканы басып биздин каналга кошула кетишти унутпагыла достор. Бұл машинаны кече күнү Instagramга жана Telegram группага дагы киргизгенбиз. Бұл машина сатылат. Мунун баасы $3300. Эми азыр доллар кымбаттап кетти. Бир аз кече 3400 дедик эле, $3300 болот. 1100 жол киреси, $880. Мындай айтканда $900 растаможкасы болот. Шуна достор, мен сразу эле баасын айта кетейин, сиздерге бул машинаны кененирээк тааныштырайлы. Бул малолитражка 5 кишилүү Kia Morning, bir объем, ак түстөгү автоунаа. Мен тесте сүйлөсөм, комментариядан укканга жетишпей калатабыз деген достор болду. Ошон үчүн акырындык мен айтып берейин. Дискалары мындай штатный титановый. Дөңгөлөктүн размери 165 60 14. Повторитель поворотниктери дагы бар. Ручкалары мындай хром. Бул арка тарабынан көрүнүшү достор, аркасында парктроник датчиги, жана аркасында багажникте видеорегистратор дагы жайгашкан. Мен сиздерге бир катар көрсөттүм, андан кийин бул машинаны сиздерге бир салонун дагы тартып кененирээк түшүндүрөйлү. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Видеону акырына чейин көрүп, бул машина канчара сатылат шаарда, ошонун баардыгын сиздерге айтып берели. Я бисмилlah деп эшигин ачып баштаганда эле көрөтасыздар, полный электропакет, электрозеркало, бул жагы складывание зеркала. Көрөтасыздар, жылы 2014, акыры 10 ай 15 жылкы болуп айтылып калат. Кожаный салон, сиденьясы мындай ручной. Алды палас, көрөтасыздар, алды палас. Я бисмилlah. Подушка безопасности бар. Мультируль. Бул жагын карасаңыздар, подогрев руль дагы бар. Бул жагына көңүлүңүздөрдү бурсак, бул CD, MP3, Bluetooth магнитофону. Жана подстаканниктери ал жагында. Бул жагында жайгашкан. Бул автомат коробка, подогрев сиденьялары дагы бул жакта. Бул мындай пластикте, под дерево пластикте. Жана бул машинада негизи 6 безопасный подушкасы бар. Шуна достор, мен сиздерге бул машинанын пробегин да көргөзө кетейин. 134 километр жүргөн. Көрөтасыздар достор, бул малолитражка аябай удобный, шаардын ичинде айдаганы. Бул машинанын аркасындагы сиздерге көргөзүп коеюн. Арка тарабын көрүңүздөр, электропакет, аркасында кожаный сиденьяларына жыртылган жерлери жок, аябай жакшы. Бул машинанын мына жагында подлокотниктери бар. Сиздерге арка тарабынан да бир сыйра тартып көргөзөйүн. Бул городской кичинекей чакан болгон автоунааны аркасына 3 киши отурат. Мына подлокотниктери дагы бар. Ушундай достор, эми бул машинанын сиздерге мен сыртынан бир сыйра узун туурасын дагы айта кетейин. Бул машинанын узундугу, өзү кичинекей болгону менен узундугу 3 метр 59,5 сантиметр болуп калат экен. Эндүүлүгү мунун 1 метр 59,5 сантиметр. Мунун бийиктиги болсо, машинанын бийиктиги 1 метр 49,5 сантиметр. Бул дорожный просвет деп коет. Жердин астында бийиктиги бул 16 сантиметр түзөт экен. Ушуна достор, кээ учурда бир аз адашып кеткен болсок, туура түшүнөсүздөр деген ойдобуз. Антан арка тарабындагы сиздерге көрсөтөйүн. Бул арканкы багажы 255 литрди түзөт экен. Бул аркасында запасной баллону жана күлүштөрү, домкраттары бар. Негизи бул машинаны мына жерде мунусун көтөрө турган болсок, мындай жатып багаж дагы чоңойот достор. Көрүңүздөр, багажды чоң нерсе жүктөй турган болсоңуздар, багаж кенен болуп
жүктөгөнгө ыңгайлуу болот. Андыктан достор, бул машинанын сиздерге капотун ачып, кандай алды жагында, мотор жагында көрсөтөлү дагы. Bunun kança расходканын айтып берели. Мына достор, алды тарабынан капотун ачтык. Бул 4 цилиндр. Ар бир цилиндрде 3 клапан турат. 12 клапан. Бензин. Bunun объему болсо, бул жагына көзүңүздөр бурсак 998. Мындайча айтканда бир объем. Бул шаардын ичинде расходу 7 литр. Трассада жүрө турган болсо, мунун 4,9 литр расходулат экен. Бул аябай ыңгайлуу шаарга айдаганга, экономичный малолитражка. Өзүңүздөр көпчүлүгүңүздөр айдап жүрөсүздөр. Россияда же болбосо малолитражка жана башка ушундай автоунааларды айдап жүрөсүздөр. Аз расход кылган кичинекей автоунааны тартып кой деп бизден сурангандар үчүн бул Kia Picanto 2014 жылкы малолитражка автоунааны көрсөттүк достор. Андыктан биздин каналды акырына чейин, биздин видеолорду акырына чейин көрүп, биздин каналды үзбөстөн көрүп туруңуздар. Баарыңыздар убакыттан пайдаланып, ыраазычылык билдирип, жана бизге келген кырсык балалардан сактаган болсун. Вирус жана башка оорулардан тезирээк айыгып кетишти каалап кетебиз достор. Ана достор, анда эмесе биз видеону узартпастан видеону акырлайлы, аяктайлы, жыйынтыктайлы дагы. Бул машинаны мен кайсын жагы тапканын дагы айтпай кеттимби. Бул алдыңкы привод, передний привод, автомат коробка, бир объем. Бунун аттын күчү болсо 67 аттын күчү бар. 67 аттын күчү. Бул машиналардын 1-2 объемдору бар. Алар болсо 85 аттын күчү болот. Bunun объему 1 болгондуктан 67 аттын күчү бар. Бул бензин, передний привод, автомат коробка, малолитражка. Ушуна достор, кимде-ким биздин каналды биринчи жолу көрүп жаткан болсо, биздин каналга подписаться болуңуздар. Кимде-ким биздин каналды дайым көрүп жүргөн болсо, анда баарыңыздага ыраазычылык. Ушундай малолитражкаларды алып айдаңыздар. Келинчектериңизге алып бериңиздер. Аябай экономичный городской автоунаа. Биз азыр буну алдык, айдап жүрөбүз. Жакын күндөр буюрса Кыргызстанга жүктөйбүз. Алчылар болсо анда бизге кайрылгыла достор. Сиздерге RAV4 2014 жылкы 2.5 бензин 2 ВД автоунааны тартып көргөзөлү. Андыктан биздин каналдан алыстабастан көрүп туруңуздар. Bunun sırasıyla ayta keteyini, Kore'dagi baası $10.700 eкен. $2.000 жол кирesi, $2.200 растаможкасы болот. Бул мындай мокрый асфальт цветте десек. Бул темно-синий цвет десек дагы болот окшойт. Негизи кандай цвет экенин мен эч айырмалай албайм. Мокрый асфальт, темно-синий билгендер комментарийга жазып коюңуздар, кандай цвет экенин. Ушундай цвет жагынан бир аз жакшы биле бербейм. Бул жагынан көрүнүшү бардык деталь родной мунуку, родной краска, эч жер урулган меш, алмашкан детальдары дагы жок. Баллондун размери 235ке 55ке 18 экен. Ушундай достор, арка тарабынан көрүнүшү, аркасынан да бир катар көргөзүп коеюн. Аркасында парктроник датчиги, камера задний видосы бар. RAV4 2 ВД, 4 ВД эмес, 4 орунду. Ушундай достор. Үстүндө багажник кирпитеде турган мындай лыжник деп коет. Же болбосо дуга дейсиңерби, ушундай бар. Жерден аябай бийик. Дорожный просвети где-то 30 сантиметрде экен. Бул жагынан көрсөңүздөр, повторитель поворотника бар экен. Сиздерге азыр бул машина жүрүп турат. Бисмилла деп эшигин ачып оны көргөзөйүн. Лапшыкаларын карбондон каптап коюп туруп, полный электропакет, электрозеркало. Ал жагында складывание зеркала, кожаный салон, кожасы дагы жумшак, жыртылган жерлери жок экен. Алды болсо палас, ичи дагы таза экен. Чисто японский сборка. Ал жагынан көргөзөйүн. Жылы 2014. Шуна достор, бисмилла деп отуруп
Бұл коопсуздук жаздыгы деп өткөндө бирөөлөр комментарийге жазып аткан экен. Ошондой деп коелу. Оригинал пробег 130.953. Старт кнопка. Бұл жүрө турган азыр Кыргызстанда кнопкасы менен жүргөндөр жана мода болуп кетиптир. Антан модадан калбастан кнопкасы бар машина алыңыздар. Кнопкалар деги эле көп экен бул жагында. Android магнитофон, камера, аркасын көргөзчү камерасы, жана ушул жактан мультимедиа. Бул жагын көрсөңүздөр автомат коробка, кадимки эле автомат. Бул жактарында сиденьяларды, отургучтарды жылытчу подогрев сиденья. Бул подушка безопасности негизи 8 подушка безопасности бар экен. Бул жагындан авторегистраторбу же видео регистраторбу, негизи видео регистратор дагы ушул машинада турган үчүн авторегистратор деп көпчүлүк учурда айтып калабыз. Бул люгу дагы бар экен достор, көрүп атасыздар. Асман көрүнөт. Ичи аябай таза, мындай аккуратно минген адам экен. Подушка безопасности мына жакта дагы бар экен. Мультируль, подушка безопасности, бул жана круиз контроль, оригинал пробег, бардык детальдары родной экен, эч кандай урулбаптыр. Эч кандай детальдар алмашкан жерлери жок экен. Арка тарабынан көрүнүшү, аркасы дагы таза. RAV4 деген өзүнүн жазуусу бар поликтери менен, кожалары дагы аябай сонун жумшак экен. Мына достор, бул арка тарабынан дагы сиздерге бир сыйра тартып көргөзүп коелу. Эч кандай илинген, чийилген жерлери жок, патылыктары дагы таза, кожалары дагы таза экен. Сонун бул мал жерден култап койчу кнопкасы бар экен. Муну басып койсоңуздар, ичинен ачылбайт. Ушта жаш балдар ачып түшүп кете албай калат да. Ылдый кылып койсоңуздар, ичинен ачылбайт, сыртынан гана ачасыздар. Балдарыңыздарды отургузуп койгондо ошону басып койсоңуздар болот. Сиздерге арка тарабынан көргөзөйүн. Мунун аркасында парктроник датчиги жана аркасын көргөзчү камерасы бар. Ошондо достор, азыр мен сиздерге багажын ачып көргөзөйүн. Багажынын чоңдугун көрөсүздөр. Шамал аябай катуу болуп, жакшы угулуп айдат болуш керек сөздөрүбүз. Багажы аябай кенен, көрдүңүздөр, аябай кенен. Бул жагын көрсөңүздөр, бул видео регистратор, арка жагын тартчуда видео регистратору дагы бар, алды жагындагы ушундай тартат экен. Бул жагында ремен, коопсуздук ремени, бул ортодогу отурган адамдын ремени. Муну өзүңүздөр жакшы билесиздер, арка тарабын сиздер көргөзөйүн. Бул запаскасы жана бул жагында мындай аварийный знак, баллон ключ ачкыч жана башкалары жайгашкан мунун асты жагында. Бул эч кандай урулган эмес, азыр айтып өттүк, бардыгы родной краскада, детальдарынын бардыгы өзүнүкү. Достор, бул сиденьяларды жаткырчу болсо, өзүңүздөр билесиздер, багаж аябай чоң болуп калат, аябай кенен болуп, бирдемени жүктөйүн десеңиздер, холодильник, стиральный машина, ошокшо нерсени жүктөсөңүздөр дагы кенен батат. Бул универсал машина катары иштетсеңиздер да жакшы. Тоо ташка дагы асты бийик, дорожный просвет аябай бийик экен, аябай сонун 30 сантиметр бар. Аябай жакшы. Андыктан көрдүңүздөр, мына чийилген, таш чийген жерлери, мына ошол жерлери бар. Булардын бардыгы өзүнүн краскасы экендигин далилдеп турат. Сиздерге бир катар буларды тартып көргөздүк. Бул тарабынан дагы көргөзө кетейин. Ичи өзү аябай таза экен. Көрдүңүздөр, алдылары палас болуп, жуулуп, таптаза болуп турат экен. Ушундай достор, бул тарабынан көрүнүшү. Алды жагындагы видео регистратор. Сиденьялары дагы мындай кожалары ак жип менен тигилген экен, аябай сонун көрүнөт экен. Мына достор, бул жагында Toyota деген өзүнүн сумочкасы бар экен. Сумкасы мындай, ичинде китептери менен. Бул жагындагы кнопкасы өзүңөр ачып, өзүңөр култап жапчу кнопкасы бар экен. Эми бул машинаны көбүңүздөр айдап эле жүрөсүздөр. Бул машинаны мага караганда жакшыраак дагы билесиздер. Бул машинанын объему 2,5, бензин, передний привод. Бул 4WD эмес. $10,700, 2200 растаможкасы, 2000 кирesi. Андыктан достор, алчулар болсо, да биз номерге кайрылыңыздар. Биздин номер описанияда болот. Кимде ким алчу болсо, бизге кайрылсаңыздар болот достор. Биздин номер описанияда, жана Instagram баракчанын, Telegram группанын
ссылкасы дагы описанияда болмокчу. Ушундай достор. Биздин видеону акырына чейин көргөнүңүздөр үчүн сиздерге баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз дагы бул жолу. Анда эмесе достор, кезек бул CR-га келип жетти. Алдыңыздарда көрүп турган мокрый асфальт цветтеги Honda CR-V 4-чү поколениядагы автоунаа. Бул 2015 рестайлинг. Билесиздер, 2014-төрдүн алдылары бир аз башкача болот. Айырмалагандар өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бул 2.5 бензин, 4 ВД, дорожный просвет аябай бийиген, бир 35 сантиметрдей бар. Дөңгөлөктөрдүн размерлерин да айта кете турган болсок, азыр 235 55 17 экен. Мен сиздерге бул машинаны бир сыйра көргөзөйүн. Повторительный поворотниктагы бар экен. 5 ключевой доступ көрүп атасыздар. Арка тарабынан да көргөзөйүн. Бул CR-V 4-чү поколениядагы CR-V 2015 жылкы 2.5 бензин. Мунун аркасында парктроники жана камерасы дагы бар. Бул дагы панорамный крыша, мына көрүп атасыздар. Люк бар экен, панорамный крыша эмес, люк бар экен. Андыктан адашып кетсек, туура түшүнөсүздөр. Мунун сразу эле баасын айта кетейин. $11.800 Кореядагы баасы, $2.600 растаможкасы, $2.000 жол киреси болот. Ушундай достор, андыктан мен сиздерге салонду тартып көргөзөйүн. Бисмилла деп, полный электропакет, электрозеркало, складывание, жана электрический сиденье. Жылы болсо 2015. Бисмиллахиррахманиррахим. Подушка безопасности бар экен. Көрүп атасыздар достор, жана мультируль, жана башка кнопкалары, старт кнопка, автомат, коробка автомат. Бул жактарында подогрев сиденья, подстаканниктер, мындай болгон бюрлоктору бар экен. Подлокотник, жана башка бул жактарда панелдеринде да подушка безопасности бар. Жанында экраны бар экен, кичинекей болгон. Азыр мен сиздерге мунун реальный пробегин көргөзөйүн. Канча миң пробег жүргөнүн. Азча көрөбүз, буюрса 85.310 км жүрүптүр. Бул реальный пробег. Седенде бунун мына жерден майын алмаштырган жерин дагы көрсөк болот экен. Ал жерде дагы ошол жазылып турат. Ал жанында көрдүңүздөр болуш керек. Шундай достор, мен азыр сиздерге бул машинанын дагы арка тарабындагы бир сыра көргөзүп коеюн. Асты болсо мындай болгон палас, ичи бир аз кирирээк экен, жууш керек. Арка тарабындагы көргөзөйүн. Аркасы дагы мындай кожаный салон, алды палас экен, жана поликтери да палас. Мындай мен жана көрсөтүп өттүм. Мындай люгу бар экен крышасында. Ушундай достор. Азыр мен сиздерге багаж тарабындагы. Мына достор, сиздерге мен багажындагы тартып көргөзүп коеюн. Багажында мындай болгон өзүнүн шторкасы бар экен. Мындай эле. Ушундай кыскасы. Мындай болгон шторкасы бар экен. Жана астын көтөрө турган болсок, запаскасы, дөңгөлөгү, жанагы неле, дөңгөлөгү дейм, жана домкраттары, баллон ключтору, жана башка ушундай керектүү нерселер бар экен. Багаж аябай кенен экен. Багаж аябай кенен. Бийик машина экен. Негизи эле менден вдовый сурагандар, жана кроссовер сурагандар үчүн аябай ыңгайлуу. 4 ВД бензин 2.5 автоунаасы. Баасын айтып өттүк. Дагы укпай калгандар комментарийга көпчүлүк учурда укса деле укпамышка салып кайра менен сурай беришет. Дагы бир жолу айтып коеюн. 11.800, 2.600 растаможка, 2.000 жол киреси. Только оформление кылып аласыздар. Алдындан көрүнүшү аябай сонун көрүнөт экен. Көрүп атасыздар алдында. Мындай диодовый ходовой огни дагы жакшы жанат экен. Дорожный просвет дагы аябай бийик. Урматтуу достор, мен сиздерге дагы бир Kia K5 автоунаасын көргөзөйүн. Бул серебро цветтеги Kia K5 2014 рестайлинг, заводской газ, 5-чи поколениядагы 6-ступенечный автомат коробка автоунаасы. Баасы $4.200. Азыр бир аз баа Кыргызстанда доллар көтөрүлгөнүнө байланыштуу кичине $4.200 деп айтабыз. Кече күнү 4.300 деп айтып атканбыз. Бизде деле доллар көтөрүлдү, бир эле Кыргызстан же Россияда эмес, баардык жерде. Антон достор, көңүлүңүздөрдү бурсаңыздар, бунун дөңгөлөктүн размерин айта кетейин. 205 65 16 өзүнүн штатный оригинал дискалары. Повторитель поворотниктери бар. Бир катар сиздерге көргөзөйүн. Арка тарабынан көрүнүшү.
Бұл рестайлинг, арқасы диодовый. Мынау көріп отқандар мындай болып жанады. Негізі ушундай эле рестайлингтердагы стоптору башкалары бар, мындай эмес. Арқасында партроник датчиги жана камера задний видасы бар, K5. Сіздерге бір қатар айландып көргөзөйүн. Бардық детали родной краска, эч кандай алмашкан, урулган жерлери жок, аябай таза. Негизи биз канча такси көргөн болсок, мындай аз пробег менен таксини аз эле учуратабыз. Көрөтөстөр, электропакет, электрозеркало, складывание. Көпчүлүк учурда складываниялары жок болуп калат ушундай эле машиналардын. Жылы 2014, Кыргызстанга 2014төн жогорусу кирет. Андан ылыйкы машиналар кирбей калган. Электрический отургучтары, кожаный салон. Көпчүлүк учурда ушундай ремендери мындай болуп калса, баягы авария болгон экен, сүзүлгөн экен, ремендери кайтпай калган экен деген учурлар кездешет. Комментарийга дагы жазып калышат. Мен бул жагында мындай ременди атайын аркага кетип калбаш үчүн кармап тура турган мындай кармач коюп койгон. Муну алып койсо өзү ремен кирип кетет. Көрүтөсүздөр. Бисмилlah. Бул коопсуздук жаздыгы. Подушка безопасности. Мультируль. Рульдары дагы бир аз өзгөчө башкачараак кетет. Берки K5-терге караганда. Мунун сиздерге пробегин да көргөзүп коеюн. Acıcı. 231.000. Acıcı. 335 пробег. Оригинал өзүнүн монитору, Bluetooth, MP3. Сиздерге азыр күрүшүндө көргөзөйм. Мондай болгон бир локто. Шестиступенчатый автомат коробка. Шопур жактагы, анан жүргүнчү отургучу жактагы мындай сиденье жылыткычтары бар. Бул жактарында стаканник койчу өзүнүн койчу орундары, кандай эле подстаканник деп коеюн, мен кыйнабагыла. Көрөтөсүздөр, бул жагында эч панелдин тешилген жерлери жок. Болгону мына рамкасын гана мына жери эки жерин тешип койту. Бул рамка алмашат негизи. Бул рамка алмашат. Булар баягы скотчтор, жармашкан наклейкалар, буларды сыйрып койсок болот. Шуна достор, мен сиздерге бул машинаны арка тарабында багажындагы көргөзүп коеюн. Көрөтөсүздөр, бардыгы таза, эч кандай буралган эмес. Бул LPG 85 литр, 80 литр газ. Бул эч кандай бензин куюлбайт, газ, суюк, пропан. Бул жагын карасаңыздар, бардык ачкычтары бар, баллон ключ, домкрат, буксировочный, мындай отвертка жана башка бардыгы мындай заводской герметикте. Сиздерге бул машинанын азыр капот жагындагы ачып, мотор жагында көргөзөйүн. Мына достор, мен сиздерге бир мотор жагындагын ачып көргөзүп тура көрдүк. Эч кандай маяккан жерлери жок. Бул LPI. Бул LPI деген система, LPG деген бул газ. Андыктан LPI, LPG эко бир эле газ. Капоттор эч кандай буралган эмес, родной капот. Крылолору да алмашкан эмес. Азыр эле айтып өттүм, урулган жерлери жок, маяккан жерлери жок. Өзүнүн 231.000 оригинал пробеги, аккумулятору дагы жаңы. Мына көрөтөсүздөр, бул жеринде өзүнүн заводской капотунун стикери дагы турат. Объёмы 2. Булардын передний привод болот. 148 аттын күчү бар. Шуна достор, алуучулар болсо да бизге кайрылсаңыздар болот. Биздин номер айтып өттүк, описанияда. Биздин Instagram баракчада катталышты. Унутпагыла достор. Мунун растаможкасы $1800 болот. 2014 экобъем $1800, растаможкасы $2000 жол кирesi болот. Аябай таза машина экен. Таза миниптир. Пробеги дагы аз, урулган, сүзүлгөн, чийилген жерлери жок. Бардык жагы өзүнүкү. Шундай достор. Көңүл бурганыңыздар үчүн баарыңыздарга ыраазычылык.